Кетип жолго баштады, чылбырга колуң илинди, кыйындыгы билинди. Улахандын сыргагы ушу кылган ишине, Кудайым, агылганың алла коюп, ошондоң алгараны жетелеп, жаман жолду түтүлүп, жаман жолго салыптыр. Жалган колдоң эминде алакен карап калыптыр. Муну ошондо карасаң, атагана дүнүйө курулуп кайра келгенде, ошол кезде жаман жол атаңдын көрү дүнүйө тайып кетти. Көк чөбүч арам өлгөн, көп чебеч телегей тептегиз чебеч тайып кеткенде, мына ошондо кыздалак туулгабастан учуп кетти эле. Кара жоюлушуп шайдар мергенде, мында кайдан бар? Карап турган кыздалак көк жашылдан кийинип, көкөлөй болуп түйүлөп, ана мына дегенчи, алты жибиң огу бар, кабагынан шайдар, колуна бармак майышып, алдындагы сыргакты маңдайга тартуугандан кийди. Мурун шайдардын ого бала сыргак жандын ошо башын тешип кетти. Ошо аябай жаман иш болду. Атагана дүнүйө көк жебиштин үстүнөн бала сыргак, бала жан төбөсү менен тик түштү, кара жерге бүк түштү. А дегенде оозунан кан чыгып, сыргак бүк түштү. Кайра тарта бергенде, кишенеп гана чыга бергенде, астындагы көк жебиш делегейи тектебиз омуртканын тушу деп, арам өлгөн шыпшайдар омурткага бир койду. Кайран кыргыз ошондо, кайран кыргыз кайрыгып, сыйрыктан айрылып, биздин кыргыз кайгырып, кандын сыргагы сыргагынан айрылып, кыйлап. Ушул кезден алакең акедай кандай жан экен? Муну ошондон Алмамбет алдындагы зарала олбуй солбуй камчырап, оң тетери теминеп, Манас чакырып, атагана дүнүйө алдындагы Кытайды ошондо алакең кизди жапырып, ана мына дегенче, ачып көздү жумганча, Ажанжым менен Гүлжанжым ката сайып өттүмү, андан ары кеттими? Бүлүнөгөн бир курчанган, бир бетей чаңган азызгандын жалгызы. Ушул күнү кыздалак о жебеден мурун жеттими, жеткен жерде кыздалак боз киртиктей батырды көмө сайып өттүмү, ана мына дегенче, ачып көздү жумганча, ак балтанын чубагы, арзан тууган будагы көкөлаң оозун буруптур. Адагана дүнүйө дарс кескенин суруптур. Алдында турган ак жанжу башын кесип өттүмү, караманжу Кытайдын ага тоюнчу жөгүлүк, ачып көздү жумганча, жебеден мурун жеттими, Гүлжанжу деген балбанын мингизип алып атына, аламал аман алып өттүмү. Ошондо карасаң, ушул күндү согушка бала батыр Байчору бу да келди согушка. Атаңдын көрү дүнүйө Четбежин деген калаада кыргыз менен калмактын согушкан жери талаада адамы да бөлүнүп, өтөгөнө дүнүйө канарыктай төгүлүп, карап турсаң, ошондо үстүндөгү күлүктөр кара терге чөмүлүп, арандай көзүң ачылып, ар бир күлүк ошондо калган экен басынып. Өтөгөнө дүнүйө ага саба кызылтоо айгайлаган улучу, көк саба кызылтоо көк жаңырган улучу, Мазда жакынып, атаңдын көрү дүнүйө кайран кыргыз, биздин эл оңдо турган камакты кумурскадай калмакты кумдай кылып сапырып, келе жатат атылып, катуу кирип келгенде, дүнүйө бир жерге калман караса дүмүрөгөн. Токойбу же дүпүлдөп жаткан отунбу? Дүрбү салып караса, токой десе эл экен, жайнаган кытай эл экен. Кумурскадай кайнаган, кумдай болуп төгүлгөн, кара кытай көрүнгөн, кайнаган кытай эл экен. Орто жерин карасаң, ак балтанын чубагын камап калган жер экен. Алты курчап алыптыр, алдындагы чубакка катуу дөмөк салыптыр. Атаңдын көрү чубагың ошо кезде карасаң, алмашып минер будан жок, Жеңе Алмамбет ыргак тууган жок. Ажыратып алчу белгилүү Манас тууган жок. Атаңдын көрү дүйнө бок же бүгүн көргөн эртең жок. Чубагың айналасына кетиптир, атаган дүнүйө түшө калып сыргактын жоктосун жоктоп, бул чубак Манаста уран чакырып ордогон дүнүйө. Ошол кезде сур келте оң жагына бир атып, ойрон элдин баласы ойротторду кулатып, сол жагына бир атып, жайнап жаткан солоңду атаган дүнүйө ак балтанын чубагы чыгып келет кулатып, сыйназан менен түк сайып, саган да катуу бир сайып. Атаңдын көрү дүнүйө кыргыз кен колгон алыптыр, алдындагы кытайга катуу кирип чапкылап, башын кесип, ошондо арыктай кандын агызып, Манаста уран чакырып, алдындагы көк ала атаган дүнүйө эл ичинде жүргөндө жүргөнүң айтчу, көк ала таң согушка келгенде атаган дүнүйө эр чубактын көк ала бүгүн кызып алыптыр, желгенине жел жетпей, желгенине жел жетпей, аябай чуркап алыптыр, басканына мал жетпей, о аты чуркап алыптыр. Келишимди дүнүйө о мына ошондуң ала кең кытай кандай жан экен, айсар ала күлүктү аябай катуу жүгүртүп, мында калган чубактын ал экен бүлүктү деп, ошентип ала кең атаган дүнүйө алдындагы кытайды катуу кирип сапырып, оң ары бери жапырып, кишер ошондо дөбөдөн гана калды кезигип. Мына ошондуң Алмамбет кучакташып кезигип, сыргак жакындай болду деп, айланайын чубагым, белиңди бекем бууп ал, ушу турган кытайдан сен сыргактын кунун кууп ал деп, ошентип ала кең абеттин узун демей, айланайын чубагым, о менин кересим айтам, угуп тур ушул жерден, чубагым, тим эле түрүң ажырашып алалы же болбосо кыз талак катурушту салалы. Ала кандай кыргызды кыдырып кытайга кантип талаш баралы деп, ошентип ала кең айланайын чубагым, кенедейден бир жүрдүк, жону бирге жолаштык, дану бирге долаштык, качан көңүл калыштык? Атаңдын көр дүнүйө тепкүбейсиң, калага чогуу кошо барыштык, кымызды кочоң ичиштик, кызга кошо кириштик. Эсенкан кызы бурулча так ошого барганда, Ажанжоң кызы бир мыскал өзүң алдың, чубагым, азыр сени кайрат кылар убагың деп, ушинтип кеп айтып, белимде менин мээлери бардан мээлери жок, менин артымдан эркек бала жок. Оң айланайын чубагым, аман эсен Таласка кайрылып өзүң сен барсаң, алган жарым Маруке кайдан бүткөн жан эле, бир бүдөмүк бар эле эркек турсаң, Аруке Гүлчоро деп атын койсун деп, менден 5 эсе баатыр эр болор. Телегейи тең болор ушу турган гүл жоро, астында минген аты сур болор, баатыры тууган уу болор. Кунумду бекем кушар ушу турган Алоке. Алокенин Коңурбай алты жыры урушар, түбү барып менин түбүм ушу бежинди биле турган эр болор деп, ошентип камсыгып, айланайын чубагым, кайрат кылар убагың, айланайын чунагым. Эми келди кыз талак, эки тизгин, бир чылбыр, колуңан өзүң ала көр, көк алам менден чаба көр, алдыңдагы кытайга бир кызакты сала көр деп, ошентип Алакең аманатын айтканда, Алакең минтип турганда, эдегенде дүнүйө мындай сөздү урганда, кайыңырлап, талыйлап, талай кыйлап, калкыйлап, атагана дүнүйө, не берсеген батырдан, о, не берсеген батырдан бир чунак калса деп ыйлап, адырмалуу дайрадан бир булак калса деп ыйлап, ушу турган алмаңдай батырдан бир бала калса деп ыйлап, этеңдин дүнүйө мына чубакең адаң узун бурдеми, айланайын Алаке деген кызды Алмамбет кайра сүйлөп кеп айтат. Алакең туруп эми айтат, камыгып алмаң дагы айтат: эй, айланайын чубагым, ушул талашкан аман сен барсаң, эй, күдөрүң менден үзүп кой, айланайын чубагым. О, мени менен кошуп барган мажике арукегең, ошондо нике кыйып койгула, а карашыма тойгула, ушу турган сарала өз колуң менен сойгун деп, керемет деп койгун деп, атагана дүнүйө Алмамбет минтип турганда, мындай сөздү урганда, а мына ошондо чубагың кайра карап айтат, кеп айткан деп айтат: айланайын Аллаким, жого бирге барыштык, качан көңүл калыштык, айланайын Алмамбет, калмак менен сайыштык, качан көңүл калыштык. Менен айтар кеңешим, арыздан баатыр, не дейсиң? Атаңдын көрү дүйнө бук же бүгүн көргөн эртең жок, ушундай болот дүйнө бук. Менен айтар кеңешим, канастаным, не дейсиң? Оң атыңдын музун бура тур, Алакем айткан бир сөздү уга тур, белди бекем буйлу, белесте жаткан кытайды бежинден ары куйлу деп, ошентип калганда, ошо күндү согушта алагай көзүң алайып, айкалгандай кулагы ары бери далайып, өтөгөн дүнүйө кер кабылан күлүктү баса кийип жүгүртүп, кан кирди согушка, ал чалгы чалыгып, күлүктүгү билинип, чайыңкы тонун кийинип, чарчабаган чал куйрук таза кийип жүгүрүп, Элемандын эртештик тогуз улдун кенжеси, бир кудайдын пендеси, ушул кирди согушка. Катуу уруш борушта маникерди миниптир, атаңдын көрү дүнүйө жана бала бок мурун, Көкөтөйдүн тукуму, көк асаба, кызыл туу бөлүп алган ушуну айгай айгай салдырып, айга деп кызың алдырып, Көкөтөйдө ураны адагана дүнүйө чычык Ташкент жер деген, Чымырканын эр деген, боздоргосун койгулап, маникердин ургулап, буда кирди согушка. Адагана дүнүйө байдын уулу Байчоро кошо кирди урушка. Э, төбөчү кара төлөгү, төбөсүңөрдөн бөрөгү, Манастын 40 жора, ошо кирдиң урушка. Ушул күндө согушта ай караңгы түн болуп, көргөнү кыргыз эл болуп, кайра Манжук Солому качып калды кайрылып. О, артында жүрөт Коңурбой, калың колун токтотуп, токтотуп, так тура албай, арам өлгөн иттер деп. Кайра бууп колун алыптыр, калча минтип калыптыр. Күнү ошондо карасаң, адамдын көр дүнүйө боло турган кеп ушу, көрө турган күн ушу деп, ошентип алакең жадашын колго салды эле. Мына ошондон Алмамбет жерди бузуп калды эле. Айга булут жиберип, айдын көзүн имерип, азиз кандын Алмамбет бирде жамгыр, бирде кар, ордосунда алаганчык шыбыргак, капталында шамал бар, салып турат алакең жадаган кытай элине. Ошо тоой болгон кытайды, токойдой болгон калмакты, жайнап турган солоңду шибенин уулу канча экен. Ошо жеңил кийим кийинген жадаган кытай колуна бурун салып, алмакең кайдап турат, алмакең кара булут тегин байлап турат алакең. Эгедей кандай жан экен. Мына ошондой Алмамбет атын өзүм бурдеми дүнүйө азиз кандын жалгызы. Айланайын 40 чору, 40 чоруго кайрылып, мендеп карап туруп эми, канатыман кайрылдым, каңгайга кирип кайрылдым, мен сыргак жандан айрылдым. Айланайын 40 чора, кең таласта жатканда жая кесип жечү элең, кайда жүрөт калча деп тийше кылдым дечү элең. Айланайын 40 чоро, кең колдун бери жагында, Айкөлдүн тикен багында керилип чору жатканда жая кесип жечү элең, кечилдин каны Коңурбай алышар дөм дечү элең, барып калсаң каңгайга салышар жүрөм дечү элең. Айланайын 40 чоро, эки тоо бир чопкун кие турган кез келди, алына турган калчага тие турган кез келди. Айланайын чоролор, белиңдин бегин бууп ал, ушу турган сыргакты ылыңда турган калчадан бүгүн кууп ал деп, ошентип кеп айтып, кеп айтканда бек айтып, мында мынтип турганда адагана дүнүйө мындай сөздү урганда, кайран кыргыз белсенип кайра келди теңселип. О, мен ошондо карасаң, айлакер адам турбайбы, кечилдин каны Коңурбай оңой эмес калчанын кылып турган амалы, акырдан карап турганы, алдыңда турган алакең көрүп коюп калчаны, алдындагы сарала, саралага камчы уруп, оң тетирип теминип, Манаста буран жаңырып, кайыптан акыл табылып, азиз кандын жалгызы саралага жалынып. Айланайын сарала, орду кезиң калаада, кошоңо көп тууштук, бир күнү кошо бууштук, киндикти тамган жер ошо, кошо турган бел ошо, алдыңдагы алгара, алгарага жетип бер деп, ошентип күбүрөп, муну менен кармап курчуттап. Айланайын сарала, күлүктүгүн билгиздеп, муну ошондо буратап, азиз кандын жалгызы катуу чуркап арала желип калган кез экен. Алдындагы алгара көрүп алып Коңурбай качып калган туш экен. Адамдын көрү дүнүйө четки өзүм бош экен. Муну ошондо карасаң, адыр катарда бергенде сала жакын келер да буйт коюшуп, атаңдын адамдын көрү дүнүйө алдындагы алгара о догону дүнүйө алып учуп калды дейт. Бежинди көздөй бет алып зымырап калча качканда, мындай ишти кылганда, Манаста буран жаңырып, кайыптан акыл табылып, алакең келет сабылып, көзүнөн жашы оңдала, Алмамбет ыйлап талаада. Атагана дүнүйө эки көзү чеш болуп, Коңурбайга жете албай, шилекей чайкап кеч болуп. Муну ошондо карасаң, шилекей жутпай кеч болуп. Муну ошондо алакең акедей жандай жан экен. Орго жакын калганда көргөн дагы арманда, көрбөгөн да арманда, ана мына деген жаң ачып көздү жумган жаң ай сарала күлөк түңгүлөк беленде о алдындагы алгара жетип гана берди жаңыдан. Алакең ошоң айдалынын бетиде өлгөнүң гана калсаң ушу деп, кабырганын тузу деп, келишимди сүрү найза уруп гана кетти Коңур. Алгаранын мойнун өбөктөп, жерге түшпөй бөлөктөп. Адамдын кери дүнүйө, адамдын кери дүнүйө. Кайран калсаң Өзөндө, алыстап кайра калганда. Өзөндүн абадан жылдыз козгошкон, ошо касиеттүү жан эле келечекте достошкон, түбөлүк достуу болушкан. Агынгандын ажыбай карт күрөңүн койгулап, талаага көзүн салыптыр. Алакем кайда жүрөт деп айныбай карап калыптыр. Муну Өзөндө караса, алакесин кылганын салып кетип тамаша. О, чыдабай кеттиң ажыбай, чыңырып ыйлап бир далай. Атаңдын көрүң, алакем, о, токтоң алма, токто деп, болдуң алма, болду деп, а токтоң алма, токто деп, жеткибейсиң калаага. Эми кире берерде Коңурбайдын артынан чөпкө кире берерде, атаңдын көрү дүнүйө чоң калчанын артынан орго түшө берерде, ордунун оозун жабарда, атаңдын көрү дүнүйө айла кылып бул калча Алмамбет сындуу баатырдын чындабайын табарда. Жетип бардың ажыбай ушул кезде булгундап, тизгинден алып Ошондо алдындагы сарала, тизгинден алып ажыбай, кылган иши бир далай. Аргындын уулуң ажыбай, Коңур чечен жаңы эле, касиетиң ал эле, белиңден алмаң келгенде, берекелиң алма деп, обадан жолдош коздошуп, абадан жылдыз козгошуп, кадыреттүү достошуп, кучакташып өбүшүп, колун берип көрүшүп, түбөлүккө бирге деп ант берген жери бар эле. Мына мындай жан эле, айланайын алаке, бул кылганың кандай деп, жеткибейсиң каңгайга, кирген жериң кандай деп, ушу турган бежинди алып жүргөн өзүңсүң, ушу турган калчаны сайып жүргөн өзүңсүң, түпкү бежин каланы билип жүргөн өзүңсүң, айланайын ажаке деп, ошентип Алмамбет аттын оозун бурарда, ажекең айтып кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: айланайын алакем, ашуусу бийик тоодайым, агыны катуу суудайым, эми сенин аман койсун кудайым. Ушу турган алгара, алгаранын басканы аябай күлүк мал эле. Алгара жайынын айтайын, атаңдын көрү сайкалга, карачаныңды сайкал, карачаның сайкалга, ушул калча барганда күйөлөп түшүп калганда, көргөн дагы арманда, көрбөгөн даң арманда. Манастан мурун барыптыр, күйө түшүп калыптыр. Мына ошондо ушул алгара ата гана дүнүйө жанындагы кел кара, ушул эки күлүктө айланайын калча деп, айласы кетип кыз сайкал амал менен жумшаган. Ата гана дүнүйө колуна берген күлүктү мындай айтсаң, алгара, мунун төрт туяктуу мал жетпейт, учкан менен куш жетпейт, сага кийлигишпе калчага. Үстүндөгү Коңурбай оңой олтоң эр эмес, мунун айласы болот момундай: капкага сени салбайбы, казган оозго барбайбы, ичинде турган көп балбан башыңды сенин жарбайбы, башыңды сенин албайбы, алдыңдагың ажыбай каңгырап мында калбайбы деп, ошентип калганда, кое бергин тизгинди, айланайын ажыке, көрсөтөйүн кызыкты, ушу турган калчага мен сынайын күлүктү деп, ошентип алакең агадай кандай жан экен, буркурап ыйлап ийдеме, сыргагым жок, жаным жок, сыртаным жок, каным жок, кайра талас кайрылбайм, билиниң албай кетпеймин, ушу турган калчаны мен сайып өтпөй кетпеймин деп, ошентип кеп айтып, кеп айтканда, кеп айтып, эгерең минтип турганда, атагана дүнүйө аттын оозун бурганда, мына ошондо карасаң, дүнүйө баатырга кызыл бурул ат минеп, Бурунчу деген балбаны астынан түшүп калганы. Кайран алман кабылан, ай сары ала гүллүктү аябай катуу жүгүртүп, кудайга салып бүлүктү бура тарта бергенде, жебеден мурун жетеми, жеткен жерди бурунчу ала кеңдей батырды оң капталга кыз талак сайып өтүп кеттеми. Муну карасаң, тизеңги буттан муптайып, үзөңгүдөн буттайып, кайран алма бултайып, эми түшүп калар да, мындай иши болор да. Дүнүйө, байдын уулу Байчора келишимди жан экен, жебеден мурун жеттеми, алакең эмне болду деп, кайратың кайда кетти деп, оң жалысын түзөп, ошондо кайра оңдоп гана отургузуп гана кеттим. Ошондо 9 күн согушуп, 90 жерден найза жеп, адамдын көргө дүнүйө сарынчы тону кан болуп, астындагы сары ала жалы жаман кан болуп, баса албай баштар маң болуп, алакең чыкты бир жерден. 9 күн согушуп, аябай туруп улушуп, назаны чаап бакырып, Манас давран чакырып, адамдын көрөй дүнүйө ак балтанын чубагы буда чыкты чаңырып. Ошол кезде карасаң, Чубакең кепти баштады кеч дегенде, чубактын сөзгөн ушун карачы: эң айланайын ала кең, ай сары ала гүллүктүн узун буруп тура тур, эң айткан сөздүн уга тур, айланайын алага. Мен 12, мен 14кө келгенде, 16 Манаска кең Алтайдын боюнда, чоң таштын моюнда, Аксадын берки бетинде, Улагандын четинде дос болушуп калганбыз. Анын айтып бергенмин, эми айтам деп айтып, бир мыскалдай жаныңа качачын кызы бир мыскал үйлөнгөнүм болгонун, тоюна кошо союлган, тоюна 90 коюлган, кең Таластын боюна бир мыскалга үйлөнүп болгонум 2 жыл болду. Бүдөнүк бар ичинде, айланайын алаке, аман эсен сен болсоң, Таласканга аман сен барсаң, ай сары ала гүллүгүң, гүллүктүгүн салып көр, гүлүктү сынап алып көр, жерди кең оюп кет, ушу турган кулуңду сыргактын жанына коюп кет, четпежиңге коюп кет. Аң артында бала буудан жок, алмашып минер буудан жок, жаңа жыратып алычу белгилүү Манас тууган жок, эң алмашып минер буудан жок, кайрат кылып салышчу жана белгилүү сыргак тууган жок. Бүгүн көргөн эртең жок, айланайын алаке, чыга бер сарала, сарала баспай калганда, ушу турган мөрчөптү салып койгун оозуна деп, ошентип жеңекең бек бекетип табыштап берген алмаң баатырга берген эле табыштап. Муну жөндөн алакең издей коюп, ошону оң куржундун алды эле сөгө коюп, ошондо колун сала калды эле, сала койсоң, алакең бая чөп колуна алакең алып салды эле, алдындагы сарала бере койсо мөрчөп түмүн. Ошондо карасаң, чалыгып турган сарала мурдагыдай болду эми, оюн салып кишинеп, жанында көк жебиш тулпар, малы жок адамдын көрүү дүнүйө кайраты жок сарала же баягы өскөн көк ала, көк аласынды буудан жок, айтайын десе тили жок, айланайын жаны бар Алмамбет баатыр башкасын билбей жүргөн сарала четки бежин калаада төрөлгөн гүллүк эмеспи, ушу турган бежиндин жолун билет эмеспи. Мына ошондо сарала башын алып чулгутуп, кадимкидей ыргытып, көкүлүн көккө ыргытып, көк туягын ошондо, төрт туягын ошондо улам жерге мылгытып. Кадимкидей болду эми, кайра кылып калды эле. Муну көргөн кытайың карап турат таң калып, муну көргөн калмагың кананып карап калды эле. Бир жагында шүбө бар, бир жагында солоң бар. Жайнап турган кытайдын аярлары канча бал, ушу турган кыргыздын өтөгөн дүнүйө. Өлгөн сайын күчөгөн, а өскөн сайын өрттөнгөн бурут деген турбайбы. Бурут каңалган киши болбойт го деп, ошентип кыз талак а колодон кылган бурканга кайран кытай ошондо чогулушуп алышып, чочуп калып, кыргыздан чокунуша калышып, кайра кетип калсакпы, бизди көздөй барсакпы, кайра камын көрсөкпү, ушу турган Манастан тирүү жүрүп өлөбүз, андан көрө бежиндин азыр кетсек четин көрөбүз деп, ошентип коркушуп карап турган кезинде, мына ошондо карасаң, Манастын 40 чоро ата дүнүйө кызыл кырдан пайып чыгып калып келатат. Атагана дүнүйө, Манасты кылган Жакыптын уулу Манасты сайып жүрүп там кылган, салып жүрүп там кылган, сайып жүрүп тал кылган, Манастан жону көп сайган, Манасым сайды деп сайган Манастын 40 жору өтө гана дүнүйө. 40тын башы кыргылчал муну ошондо келатат. 40 жоронун артында зыңгыраган 40 баатыр 40ы бирдей келатыр. Андан бери карасаң, Элемандын эр төштүк бир капталдан буу келет. 40 жерге туусун сайышып, ошондо кыргызың гана келди майышып. Мына ала кең айланайын, 40 тууган айланайын, 40 буудан белиңди бекем бууп ал. Ушу турган бежинден бириндердин кунун кууп ал деп, ошентип кайрылып айланайын, 40 жорам, бутуңду сууга салгын деп, буттаратың калгын деп, колуңду сууга салгын деп, колдаратың калгын деп. Меккедеги кан кожо, Мединадан ак эшен, Куран окуп салгын деп, бери келгин барың деп. А мен ошо келмеге тилим так болду, бежинден бери кайрылып, кара динден ак болдум. Айланайын, кан кожо, айланайын, кан эшен, Мединанын чөлүндө ошол жерден жолуктум, өзүңө барып олуктум. Катуу Куран окугун, дарс окугун Куранды, четки бежин калаага киргени турам, кайрадан таппай калдым мен бүгүн сыргак чубак тууганды. Манас баатыр эмне болду? Ошолордун кунуна кире турган кез болду деп, ошентип аллакең мындай кепти кылганда, 40 жорондун баарысы бутун сууга салышып, буттаратын алышып, колун сууга салышып, колдаратын алышып, намазга түшүп калышып. Өтөгүнө дүнүйө, айланайын, жараткан адам деп бизди жаратсаң, калың кыргыз элине кайрылбастай кылалы, калың Талас белине келбегендей кылалы, ушу турган кытайды кайра кыргыз жерине желбегендей кылалы деп, ошентип кыздалак намаз окуп, баатырлар шет беришип, ошондо бирин бири кармашып карап турган кытайлар карап турат таңдашып, токубай атка минешип, кайра жоого киришип. Манастын 40 чора так ушинтип турганда, тагана дүнүйө, мына Коңурбай айласы бир топ момундай кызыл талак, чоң калча, кылган ишин кара чай. Шыпшайдарга кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: өздөн чыккан өзү жаман, өзөктүң өртөп кетишкен. Өзүмөн чыккан жат жаман, түпкү атасы чылаба, андан кийин сынаба. Чалабанын тукуму, чырга тууган ушуну, Солобондун тукуму, согушка тууган ушуну. Белектердин уулу эмес, өз сийдиктен жаралган, азиз кандын жалгызы, атаңдын көрү дүнүйө. Ары айтсам да болбоду, бери айтсам да болбоду, жаман колду толгоду, такталашып келген кул, таамай айтып сен берсең, жеткибейсиң. Каланын кандыгын сага беремин, эсен ханга беремин, Эсен ханга барамын, башын кесип алмаңдын, түпкүбейсиң. Каланын тагын сурап беремин, адистигиң ашыргын ушу турган эң Алмамбеттин аты пер. Алмамбетти жайласак, экөөбүздөн башка киши жок, каш кайтарар берен жок, карап турган эрең жок, угуп тургун, шыпшайдар. Эл ичинде нелер бар да, нелер жок? Баш көтөрөр бурут жок, баш көтөрөр кытай жок. Эки кандык кылабыз, эки жерге турабыз. Карача кызы Кызсайкал, Кызсайкалды мен алам. Мен алганда өзүңдү кум башына жиберем, куда кылып имерем деп, ошентип кеп айтып, асыл болсоң уккун деп, Манасты жайлап биз салсак, Манас хандын каны кей касиеттүү жан экен. Каныкейди мен сага алып берем, угуп тур деп, ошентип чоң калча, атаңдын көрү дүнүйө, аясы мамынча кылган ишин карачы. Кырга чыгып турайын, ары бери бултуңдап, адымдагың алгара, бүгүнкүлүктүгүн сынайын. Алакең бери келгенде, ошол кезде кыз талак ыкмасын билген мен элем. Кача берип турайын, жазы жолго салайын, жаман солго жалайын, жалгыз жолго салайын. Ушу турган сары ала чалгып калган кез экен, арткы жагың алтын така болотмук. Азиз кандын жалгызы айда минип такалайт, күмүш така болотмук, күндү минип такалайт. Бир такасы түшүптүр, ушу турган сары ала болбой турган кез экен. Жалгыз жолго салайын. Тайгалак жолго салганда, башыңдагы туулгасы ыргып кетип калганда, жазбай айтып тургун деп, менетүү жерге тургун деп, мечемдүү жерге ургун деп, мындай кептиң айт эми. Калча жолго сал эме, алдындагың алгара, мына ошондо чоң калча кызы тола кубалча жана жөнөп калды эми, жөнөп барат кубалча. Көрө коюп алмакең эң акылынан ашты эми. Калчаны көрүп кыз талак ошондо калча качты эми. Алдындагы саралаң олбой солбой камчылып, оң тетири теминип, Манас тауран жаңырып, эң айыптан акыл табылып, жеткибейсиң каладан, кайран алман кабылан, келишимди жан эле келбети бир топ бар эле. Солобонун тукума, согушка тууган ошону, келишимдүү калчаны сарынчы тоңду кийиптир, сары аланы миниптир, сандыргалуу кайран шер салыр жолго жүрүптүр. Астындагы кемери алтын кемер курчанып, ошол кезде алакең алтындай беттен нур тамып, күмүштөн кемер курчанып, күн тургун келекең, күмүштөй беттен нур тамып, ушул кезде Алмамбет катуу чуркап, сары ала желгенине жел жетпей, басканына мел жетпей, айтайын десе тили жок, айланайын жаны бар, чуркап калган кез экен. Алдындагы алгара жетип калган кез экен. Мына жетип саярда эли тобу каларда, булта коюп бут берди, буру тобу бурт берди, ага карап турган жок одогоно дүнүйө. Кайдан мурун жеттими, кайран алман кабылан караган аңырайган калчаны, алачыкта калчанын алгаранын үстүнөн ошо бултагына сайып өттүм. Бурулуп кайра тартканча, жаман жолдун туш экен, туш келген турмуш уш экен. Мүдүрүлбөс сары ала мүдүрүлүп кеткени, алакең сындуу баатырдын ушунун ажалы минтип жеткени. Башындагы туулга жерге ыргып кетеме, жерге туулга түшкөндө маңдайында калы бар. Кайран кош окуган шыпшайдар билип турган тагы бар. Калгатпасаң алмаңды, огу өтчү эмес баатырдын. Бешинге салмаңды салганда, ата гана дүнүйө жаман кудук ичине дарс окутуп, алмаңды кичине де салганда, айтып турган сөзү бар, маңдайында калы бар, касиеттүү жан экен. Ошо калган атпаса, өлбөй турган ал экен. Ошо калың. Кызталак биле турашып шайдар, астындагы сарала. Кызталак бүгүн мине турашып шайдар. Так ушундай болду эми, астындагы бармак баштай калына келиштирип баарына. Кара жоюлушуп шайдар, ошондо тартып гана маңдың өбөктөй түшүп сарала. О, жерге түшпөй ала кең сараланы моюндап, араң чыгып, кан кетип, ала кеңден ал кетип, бурулуп кайра кошунга 1 чакырым жеткенде, аша кезде карасаң, атагана дүнүйө карт күрөңү миниптир. Аргындын уулу Ажыбай Манаста уран чакырып, четинен кайкып кириптир. Кире жаткан калчаны бежинди көздөй сүрүптүр. Ала кең келип жыгылды, жаман иш болдуң, азиз хандын жалгызың ошол жерден гана мерт болдуң. Муну ошондо камбагай касиеттүү карыя айткан сөзү жарыя. Манастан сырак жан өлдү деп, ай көлүнөн кеп, ак балтанын чунагы чунаңдаган чубагы, чубагың өлдү деп, улар бозун моюндап, көк тулпарын жетелеп, көк күдөсүн коюндап, касиеттүү камбакай алыс жакын байкаган, келишимдүү жан эле, оозун олуя сөзгө чайкаган, касиеттүү камбакай көк сүлөсүн бөрк кийген, көк ала көк тулпар сындуу ат минген. Ошол кезде камбакай келип калган кез экен, алдындагы сарала көрүп калган кез экен, көрө коюп сарала алагандын ала кең өлүп калган кез экен, азиз кандын жалгызын көрө коюп камбакай көзүнөн гана жашы төгүлүп, атаңдын көр дүнүйө. Ушу хан чубак менен ала ким Алмамбет чубак эки шер, эки шердин алдына кете турган мен элем. Айланайын, жараткан, адам деп мени жаратсаң, мындан ары көзүмө көрсөтпөгү мындайды деп, ушинтип алакең деп, ушинтип камбакай сараланын алып келип караган гана кыргыз кошундун алдына гана келгенде, каңгырап ыйлап бар, ыйлап кыргыз журуң, ыйлап кыңгырап, кайран кыргыз журт ыйлап, эр төштүк баатыр бүт ыйлап, катагандын каңгышой касиеттүү кар ыйлап, ыйлагандын баарысы капалы болуп, жан кыйнап этегине дүнүйө. Мединада кангожо, Меккедеги кирешен, баарың ыйлап. Ошондо так ушинтип турганда алла кеңдин сүлөтүн мына ошондо камбакай баягы кайранга дыңганы кей жасап койгон эмеспи, кең Бухардан алдырган, Самарканд жолдун чалдырган, супа жибек, суп жибек, супатуу болсо куу жибек, өлүп калса кокустан кепин кылып койсун деп, кайран жеңген каны кей жасап койгон эмеспи? Ошо көк жибек кең ороду, ошо жибек кызталак ошо күнүң ала кеңдин сүлөтүнө короду, катып байлап балаңды. Кылган ишин карачы, жибек жип менен байлатып, канжыганын туршуна арта салып, сөөгүн, ала кеңдин сөөгүн саралага табыштап, мына минтип кабыштап. Камакай минтип турганда адаңдын көрү дүнүйө. Ай, сарала гүлүктүн кылган ишин карачы. Айтайын десе, тили жок, айланайын, жаным бар. Ар кимдин сүйгөн малы бар, аза күтүп алыптыр. Кишини элеп баса албай ата гана дүнүйө. Эки көздөн аккан жаш ылдый кору шорголоп, тыякты көздөй сорголоп, акырын басып жорголоп, айланайын, жаным бар. Ошол күнү сарала аза күтүп алыптыр. Муну көргөн 40 чоро жерге сайып, ошондо өкүрүп гана чоро калыптыр. Муну ошондо кайрылат камбакай минтип кайрылып, айланайын сарала, Алмамбеттин сөөгүн аман эсен алып кет, Таласка чейин алып кет. Кармап алып сарала, кармап алып куржуттап, жүлүнүн кармап буржуттап, камакай минтип көп айтып, саралага табыштап, Таласты көздөй желгиндеп, Алмамбеттин сөөгүн аран аман эсен Таласка алып келип бергин деп, камбакай гана минтип гана табыштап.